Ой, таластықтар келді. Таныдыңар. Да ушыларға кестіргелі меймендер. Ата кез бата өрбоңыз, омин. Karıları, yaşları, şunda bugün açılış bolu adam. Bunun kulüptün javılganlığı kaçandan beri, soyuz tarafından beri kulüp javuk boçu. Buna bırakmak. İmandı bolgular, şunda ırıştığı bolgular. Daimler şunda mayran botmuşsun anayı. Kulübünar kutlu olsun. Ağırayıp sanırayıp turbay içinde ırdagan, bilegen yaşlar olsun. İkinciden buna kulüptü. Turgusalık degen, ökmöt bolsun, ayıl yerinde bolsun dep çıkarıp atar. Ökmöt kırakmatanan ayıl ökmötü proseslerini çıkarıp, aksını çıkargan ki oşan menen açılıp atar. Şunday ağarıp kovarıp, asılbaşlıklar, yaşları, kavangar açık bolsun. Jarık bolsun, aman esen bolsun, kırsıktan çıkarıp olanı gideyim. Allah! İkinciden çırgal. Ananın keteyini şu asıl başka meclis çalıp vereyim deyip asıl başka buna zamlıraga meclis çalıp verdi kim 50 lira. Adam çatkan yeri çay toprağı kopma imanı yoldaş olsun buna eşteligi kaldı. 50 lira. Diyağından da bardık yeri katıştı mı? Arba koldasın, atanın arba koldasın. Ömürlü ol, dağılı koldayı ver. Sakat arasın, asıl başıydı. Bardığında yardım vergesin. Ömürlü ol. Arba koldasın, yolun sürüm olsun hareketi. Cana başka onlarımız var asıl başka. Ayıpay kaldım oksayı, oşalar var asılın. Bugün madaniyatı asılbaş ayında açılıp mıydı? Jarım yaş bolsa da baş bolуп açılıp bugün aksakallı atalardı jana ata geçiktүү энелерди жана бээде баатыр энелерди чакырып биздин конокторубуз Элмира баштаган мына Аргын уулубуз, Элмира кызыбыз, Жанар Тересовичтин уулубуз, Рысбекти эле мына билесиңер. Мен ошо Жанар менен Рысбекти эмелер телевидениеде сүйлөгөндө ушунчалык туура сүйлөп атат деп такай көрөм да сессияда. Ушунча ырыс келди. Элмира сүйлөйт ушу эл жер деп Кыргызстан депчи. Мен ушунчалык сыйлыктанам силерге. Саламатсыздар, урматтуу туугандар, ата-апалар. Ровно 5 жыл мурда асыл башка келип, анда мен шайлоого аттанып, бата сураганда ошо мен билем ушу астта отурган аксакалдар айтты эле. Элмира, эми сени көп тааныбайт экенбиз, шаарда жашап калдың, бирок атаңдын арбагын сыйлап, атаңды таанып, биз сага аванс менен бонус беребиз деп айттыңар эле. Ошондо мен сөз бергем. Кудай буйрса өтүп кетсем, 5 жыл парламентте силерди уят кылбайм. Балык депутаттардан болбойм. Жактан деле балык депутаттар жок да, мен келеги бар. Ошо келген коомдордун арасында. Бирок эң биринчи болуп туруп, Кыргызды чоң атамдын күмбөзүнө барып, жактан Куран окуп, колуман келип ичинчи эң биринчи проект окуганда буйрса өтүп кетсем, суу проектисин аткарып берейин деп өзүм сөз бергем. Ошол эң биринчи кадам болуп, ошол суу проектиси болуп калды. Буйрса өкмөт колдоду, коллегаларына бюджеттен колдоп берди. Айылда айыл өкмөт биякта деген Момункуновдорду көрүп айтам. Бурунга байке жок да, бурунга байкенин туугандары бар. Ошол байкебиз баш болуп, ошактан башталган. Ийинки айыл өкмөттөр улантылгандыгына былтыр бүттү, бирок ачылышы пандемия болуп аягына чыкпай калды. Улам эле ачылышын жылдырып атып анан кимде чалып калды, биздин балабыз чалып. Эгер же ушул бир ачылышын кылсак келип кетпесиңерби депчи. Анан макул эми 4-сентябрда келип калсак агитация болуп калат, аны эртерээк кылайлы деп аргы байкелер болбош эмне бизде сүйлөшүп алдык, ошо туура болот деп. Андан кийин
Нижний зонада бир маданият үйүнүн ачылышына аябай таң калдым да. Ошо биздикине окшоп 30 жыл ачылбаган маданият үйүн ошо местный активисттер чуркап проектлерге, берги аризге окшогон проекттер чуркап жасап бүтүрүштү. Ошондо анан биз бияктагылар менен чалышып, биздин үйүбүз клубубуз эмне бүтпөйт деп ошентип башталып, аягына ортодо токтоп калган ишти кайра жаңыртып, аягына чыгарттык да, буюрса деген ал иште бүттү. Бар болуңуздар, оорубаңыздар, биз ар дайым жаныңызда болобуз. Биздер чындыгында азыр аксакалдар ынтымак жөнүндө абдан жакшы сөздөрдү айтып өттү. Буга чейин мына үчөөбүз тең Аргын байке менен биз биринчи жолу депутат болдук. Биринчи чакырылышка. Буга чейин келсек, алайлык депутат алайга гана иштеп, сокулуктук депутат сокулукка гана иштеп, атбашлык депутат атбашка гана иштеген бир система түзүлүп калды. Ушу менин бюджетти карап атканда менин айылыма деп турат. Биз ушул жерде турган депутаттар ошондой бир түшүнүктү жойдук. Кыргызстан бул бир Лейлек дагы меники, Сокулук дагы, Карабура дагы, Атбашы да бардыгы бизге бирдей көз карашты. Мына Эльвира Сурабалдиева силердин кызы бар, чек аралаш Чоңанайга чейин барып келди, үчөөбүз. Анткени бизде бул район балачаныкы, бул район түгүнчөнүкү деген түшүнүк жок. Биз жаңы моң саясатка келген. Ушул район, облус, уруу бөлүнгөндү токтотуп, биз жалпы бир улутка, бир мамлекетке, бир Кыргызстанга кызмат кылабыз деген түшүнүктү киргизишибиз керек. Ошондуктан биз мына 5 жыл ичинде Баткенге да бардык, Нарынга да бардык, бардык жакка барып, ошондой бир түшүнүктү жоюп, биз бир мамлекет, бир улут, бир эл деген түшүнүктү киргизгенге аракет кылдык. Эльвира Сурабалдиева болсо эми айтпай эле коеюн, дайыма ушул бүт Кыргызстандын маселесин көтөрүп, 3 мүнөт сүйлөгөндө, 3 мүнөт парламентте бюджеттен башка жака кетип аткан миллиондогон акчаларды кайра бюджетке буруп койгон учурлар болду. Көпчүлүгүңөр бул эми маданият үйү, жол, мектеп, көпүрө алдагы керек. Бирок кээде парламент депутаты 2 мүнөт сөз сүйлөп, бюджетке 5 миллиард сомдо кайтарып койгон учурлар бар. Мына ушундай жолду тандашыбыз керек болот. Урматтуу асыл баштык агайын туугандар, аталар, апалар, апаттан аман чыгышыңыздар менен азап чеккен, жапа чеккен ал күндөр алыс калсын, ал күндөр кайта Кыргызстанга баш батпасын. Эми айылыңарда кош байрам болуп атыптыр. Суу чыкпаган жерде чуу чыгат дейт, сууңар чыккан экен. Маданият жоголгондо мамлекет жоголот дейт. Бүгүн маданият үйүңөр кайта калыбына келген экен. Ушул кош байрамыңыздар көп болсун. Анан эми Жакып байке айтып кетпеди. Жөнгөлгөн жоксуңар деген. Эльвира карындашым 2 күн мурун айтты, Рыскелди Чыныбекович жанап Монакч менен биздин айылга барып берсеңиздер, бир жакшылык болот эле, элдин алдында батасын алайын деген аруу тилектерим бар эле, анча-мынча бүтүргөн иштеримдин отчетун берсем деген оюм бар эле. Дегенде мен деле билем да, биякта мен тайкелерим көп, жанагы байкелери көп. Бирок чындык сөз да. Анан бирок биз бөлүнбөшүбүз керек. Мен ар келди алайлык экенин билбейм, асыл баштык экенин билем. Эльвиранын таластык экенин билбейм, асыл баштык экенин билем. Бул өзү Сарыөзөн чүйдүн желегинен, сол тердин пейлигинен экен да. Баягы мына болот досума турат жеме. Чуак Сатаев деген байкебиз бар эле, чүйүбүз, биздин үйүбүз бар, силе чүйдөн жолборбуз дегендей, баардык силе чүйдө жүрөбүз. Эми чынын айтайын, мен сиздерге үгүт менен келген жокмун. Мен үмүт менен келдим. Мен силердин добушуңуздарды сурап келген жокмун. Мен ден соолугуңуздарды сурап келдим. Айылдын элин жакшы байрамына конок болуп эле келдик. Анан кийин келе турган келет, бизден башкалар келет. Добушуңарды сурап келет. Куда түшүп келет, пулун көтөрүп келет. Ошондон абайлап. Бирок депутат мандат деген бул кесип эмес, насип. Насипти Кудай таалам кимге берет, ошол мандатка ээ болот. Кеп башкада. Кеп ошол адамдын жан дүйнөсүндөгү жалгыз гана байлык болгон, бийлик болгон добушун кармап калган болот. Ошол эгер добушту пулдап жиберсек, анда ишибиз бүткөн.
Мен асыл баштан қанша талапкер аттанса барлығын егіліп қалады. Татықты болған үшін талапкер болады. Арғын досыма дағы егіліп қалайды. Гүлбаршындар досыма да егіліп қалайды. Жанар мен Эльвира үшеуміз талапкер емеспіз. Біздің бүгінгі күнде депутаттық мақамымыз бар. Біз депутатпыз, адам бұлар талапкер. Тура адамды дәулет өткенде адамды мөлет өткенде. Депутатты мөлет өткенде. Анан екі сөз мен Эльвира жөнінде айтып қояйын. Қызыңар жөнінде 5 жыл ішінде 5 жолы сөз сөйлеген депутаттар бар. Көрдіңіз бе? 5 сөзді башын біріктіре алмаған депутаттар. Бірақ жаңа ушул жерге шығып ақсақалдар сөйледі, мен таңқалдым. Ушунчалык санжырғалы жақсы сөздер сөйледі. Мына ушуларды, ушул апаларды элита десек болады. Анан тек қана біреулер элита ұстатпай, енеңді дейін келеді. Ошолар эле келатат кайтырып. Биз элита ұстаймыз. Атасынан қалған мурасты ээлеп алганбыз. Ушул коркунучту. Эльвира жогорку кеңештеги алтын чакырыштагы кыздардан эмес, эркектердин арасында эң алдыңкы депутат болду десе бул факт. Буну мен айтпасам дагы тарых айтат. Силер айтасыздар. Буну мен жашырып койсом дагы YouTube деген малекет бар экен, ал жашырбайт экен. YouTube'га кирсең сурап алдан сурасаң чыгат да. Адам көтөргөн маселелери, көйгөйлүү маселелер, бул эч убакта бийликтин көйлөгүн мактаган жок да. Элдин көйгөйүн айтып жүрдү да. Ошентип элдин оозун алды да. Азыр кайсы жерге барма? Эльвира сөз кылышат. Демек бул элдин оозун алган, кадыры калыңдап калган, урматы узарып калган кыз экенин 5 жылда көргөздү да. Мына асыл баштын сыймык болду. Анан сотканда эле эдилсас түгөп калганда саласыңар да. Дөлөтү түгөп калганда деле дөлөт узарткыңар келсе мөлөтү узартышыңар керек да. Ал силердин ишиңер. Агитация болып қалады. Мен үміт қылбайын, мен үміт қылайын. Барлығына қалыс қарайсың. Маға ең негізгісі ертең шайлау ынтымақпен өтіш керек. Кейбір партиялар баратат, ынтымақ деңгісі. Ынтымақ деңгісі емес. Кеше қиын кезде біз қырсықты ынтымақпен жеңдік. Ертең шайлауда біз ынтымақпен жеңішіміз керек. Бізге ынтымақтың керек жоқ, бізге ынтымақ керек. Ынтымақты алып келіп шайлау қалыс таза әділет өтсе, қалыс таза адамдар барады. Елдің билігі төртінде келеді. Төртінші октябрда сілердің билік азыр сілердің қолыңарда. Мына барлық сілерді алдыңарда тұрмайды. Құрметті асыл баштың айыр еді. Мынауындай жарқыраған маданат залын жаңыл. Жаңа көрдіңіздер ғой. Саясатқа мұншалық қол шаппайды, депутаттарға мұншалық қол шаппайды. Жиmin досыма қанша қол шапты қара? Көрдіңіздер ғой. Маданияттың негізгі. Маданиятта біз саясат қайланып жүргенбіз, саясатты маданият қайланып жүргенбіз. Тура şu айылдан атақтылардың баратыр жана айтып кетпеді, бізден министрден шықты, депутаттан шықты, bir ғана президент шығарып депіш. Илайым ошол айдың артынан ел башқарған адамдар шықсын, қалыс башқарған адамдар шықсын, бірақ қалыс адамдар шықсын. Андықтан айылыңыздарда ардайым эле жакшылыктар болуп турсун. Ынтымаңар бекем болсын. Еліміздің құрсағы тоқ болсын, қайғы қапасы жоқ болсын. Алдыда дағы далай ашуласын олар тұрады. Пікіріңіздер қалыс болсын, коррупциядан алыс болсын. Егер қалады. Келген қонақтар денсаулықта болар, ішіңіздер үлікті болсын. Сіздерге апаңыздың ірі таққа жоқ.